Алмалы кайлынын тургундары жер көчкүдөн улам жашаган жеринен башка айылга көчүрүлгөн. Ошондой эле 25 үйбүлүгө мобилдик үйлөр тапшырылган. Эскерте кетсек, жер көчкү сүздөгү жылдын 13 сентябрында катталган. Анда президент Алмазбек Атамбаев өзү келип, ар бир үйбүлүгө өзүнүн фондунан 200 миң сом акча берерин айткан. Учурда тургундар 100 миң сомун алышкан. Ал эми калган акчаны кандай жол менен качан алышат, кененирээк кезектеги материалда. Турак үйлөрдү басып калуу коркунучу туулган 25 үй бүлөгө мамлекет тарабынан 400 миң акча каражаты жана Караташ айылынан жер тилкеси берилмек болгон. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги тарабынан үйү жок калгандарга мобилдик үйлөр берилген. Бирок мындагылар суук түшкөндөн бери контейнерде жашоо ыңгайсыз болуп жатканын айтышат. Мен эки бала менен жашап, балдарым кичинекей болгондуктан бир аз кыйынчылыктар болуп атат. Кичине эле от жаксаң ысып кетет, анан кайра муздап калат. Балдарым ооруп, больницага каттап эле кыйналдым чынында. Ошого бүгүн башка бир жака көчүп кетип аттым эле. Мамлекет тарабынан бөлүнгөн акчадан алдык, 100 миңден беришти. Дагы 100 миңден беребиз дешкен. Эми качан берет билбейм. Коңшулар да баары кетип калышты. Бир өзүз калды. Коңшу жок болсо өзүн жалгыз жашоо да кыйын экен. Бир эмес эки жолу ооруп больницага барып каттай берип чарчадык акыры. Анан суу проблемасы дагы бизде кыйын болду. Таза суу жок. Шардан ташып ичебиз. Азыркы учурда 25 мобилдик үйдө болгону Бексултан Орунбаевдин үй бүлөсү жашап жатат. Аларда көчүп кетүү ниетин билдиришти. Жабыркагандар өкмөт убада кылган акчаны тезирээк берилсе дейт. Себеби азыр курулуш материалдары арзан болуп турганда сатып алуу керек. Жазгыга неме алып коет элек? Семент, арматура, немелерди алабыз курулуштар материалдарында. Арзан да азыр. Кышкысын арзан болот эле, ошону алып койсок жаз алды менен баштай берет элек да, оңой болот эле. Он я мун не мал кино вот это первый. Харилдин здоровец бар? Бар харилган мыз, шо декабричи берет деген мен, шо ойдым турабыз да. Декабричи берет деген. Им он берки не кайда алдык, бундан 3 ай 4 айда алсак керек да. Бербеди. Мамлекет тарабынан бөлүнүүчү 400 миң сом 4 этап менен берилмек болгон. Жабырлануучулар ар бир этапта алынган акчанын кайда жумшалганын эсебин бериши керек. Мына ошондо гана калган каражат которула тургандыгын Турак жай жана жарандык курулуш департаментинин Ош облусундагы башкармалыгына билдиришти. 100 миңден берилген биринчиси, экинчи 100 миңине элдер фундамент куюп, архитектурадан барып форма 5 деген бар, процентовка алып келишет. Ошодон кийин анан экинчи 100 миңге берилет. Бул боюнча ошо бизде президенттин аппарат жетекчисинин ошо келген каты бар. Ушундай биринчи 100 миңди берилет, ого фундамент куюлат. Фундамент куюлгандан кийин анан кийинки 200 миңге берилет деген. Кийинки 100 миңге. Эми аталган айылдын тургундары алган 100 миң сомдун кай жака иштетилгени боюнча так эсебин бериши шарт. Бирок жашоочулардын айрымдары бул каражатты башка муктаждыгына жумшап жибергендери да бар. Акылбек Розматов, Динара Керимова, Айбек Беделбеков, Ынтымак.